Бұл не деген материал? Бұл не, жейби, ичеби? Бұл үйдө европейстер жашабайт, бұл үйдө кыргыз өзүнүн туугандары жашайт. Ысык кара чай же болбосо кофени ичип алып, токойду карап, эс алып отурасыз. Анан мен атам паксадан курганда эле, биз паксадан кура бербешибиз керек да. Бул жак дикий лес, туугандар, дикий лес. 15 жыл мурун кантип жашачу элек биз. Вот российский дом мечты. Бул жакшы мүмкүнчүлүк го, да? Бул жакшы мүмкүнчүлүк. Ошону колдонсок туура болот го. Салам достор. Бүгүн биз ушул айылга келдик. Коттеджный поселок, Лесной остров деп коет аты. Бүгүн биз силерге ушул жерде биздин кардарыбызга, клиентибизге куруп берип аткан үйүбүздү көрсөтөбүз. Кудай буйрса, бул ошол айылга кире бериш көрүнүшү. Достор, биз силерге айтып бере турган үйдү канча убакытта курсак болот, жана кандай каражаттар менен курсак болот, ошону билиш үчүн достор видеону акырына чейин көргүлө. Жана биз силер менен сөзсүз түрдө ошол үйгө кеткен акчага, каражатка кандай альтернативный квартираларды ала алабыз. Салыштырабыз, өзүңөр баа бересиңер. Туугандар, мына биз айткан үй ушул жер, ушул чек, ушул айыл. Бул жаңы, бул Москва облусунун түштүгүндө МКАД менен ЦКАДтын ортосунда Домодедово шаарына караган жер. Жаңы закрытый коттеджный поселок орусча айтмакчы. Бул жерде өзүнүн охранасы бар, бүт айыл курчалган, детская площадка, бүт бардыгы, аябай сонун. Жаңы башталган коттеджный поселок. Бул айыл 1-2 жылда толуп бүтөт. Биз биринчилерден боруп алып куруп баштадык. Жердин кенендиги туурасы 22 метр, узуну 38 метр, 8 соток болот, эсептеп көрсөңөр. Үйүбүз 15ке 15 плюс-минус. Жалпы кенендиги 170 метр квадрат. Эгер жилая площадь деп коет, үйдүн ичин алсак, ал 140 метр квадрат түзөт. И 30 метр квадрат бир террасасы бар, крыльцо менен терраса кирет. Үйдү көрсөтүп баштаардан мурун мен силерге баардык нерсенин фундаменти деп коет. Ошондой эле үйдүн деле фундаменти бар. Бул фундамент дагы биздин мекендештерибизге бир аз жат көрүнгөн фундамент, бирок Россияда жана дүйнө жүзүндө бул кеңири тараган, кеңири колдонулган фундамент, жана өзүнүн баягындай проверено временем деп коет. Бул фундамент железобетонные забивные сваи деп коет. Бул бетон 20га 20, узундугу 3 метр. 2,5 метрден ашык жерге кагылат. Бул жерде бир ушул 170 метр квадрат үйгө бир 70 свая кагылган. Көп аябай. Бунун көтөрүмдүүлүгү бул мындай үйдөн дагы 10ду көтөрө алат болчу. Эми баарыбыз эле мындай азыр элдерге жөн эле үй аздык болуп калганда, азыр элдерге мондай комфортта керек, Ар бир азыр бизге жетишкенде Кудайга шүгүр. Мурун биз кичинекейибизде шамдын түбүндө эле бир комната, бир кухняда эле жашайт элек. Азыр Кудайга шүгүр, кайсы жерге барбасак, ар бир балдарыбызга комната кылып берип, ата-энелердин өзүнүн комнаталары болуп, бул жакшы жетишкендик. Кудайга шүгүр, Кудайым ошону көрсөтүп атат бизге, бул 1000 мертебе шүгүр. Давайте бир сыйра эметип кетели, тааныштырып кетели. Могул жер кире беришибиз, бул жер крыльцо деп коет, жаанын астында бутсу чече турган жер, крыльцо. Киргенибизде бул жер коридор, или холл, или прихожая деп коет, киргенде. Оң жагыбызда бул жерде кийим илгич шкафтары болот. Сол жакты карасак, бул жерде бул техпомещение. Бардыгы эле үйдө жылыткыч системалары, прачечная примерно орточо бул 5,5 метр квадрат болот, 6 метрге жакын. Элестетиңиз, 6 метр, 5,5-6 метр биз көпчүлүгүбүз жашап аткан Москвада хрущевка үйлөрдүн кухнясы. Ошондой кенен бунун техпомещениясы. Могу холубуз өзү эле бир 10 метр квадрат. Бул дагы кенен. Дагы кийинки сол жактагы канабыз бул общий санузел деп коет. Общий санузел болот, тоже 5,5-6 метр квадрат. Тушубузда кухнябыз болот. Кухнябыз залдан бөлүнгөн.
азыркы кезде аябай мындай модный болуп аткан кухня зал деген планировкадан биз макул болбодук. Себеби ар бир элдин, ар бир адамдын өзүнүн баягы менталитетине жараша курулуш керек үй. Бул үйдө европейцтер жашабайт, бул үйдө кыргыз өзүнүн туугандары жашайт. Ошол себептен кухняны отдельно бөлдүк. Себеби бизде билесиңер, шорпа кайнайт, куурдак куурулат, жыттар көп болот да биздечи. Кечке тамак, казан тамак. Ошол себептен кухня залды чогуу кылган бул жакшы, анча жакшы эмес. Айрыкча жер үйдө. Жер үй болгондо кухня өзүнчө туруш керек. Эшиктер жабылыш керек, жакшы вытяжка иштеш керек. Бөлөк зал, бөлөк каналарга жыт барбаш керек. Кухнябызда кенен 15,5 метр квадрат. 15 метр квадрат. Орусча айтмакчы, этого предостаточно для хозяйки, да? Үй кожойкесине аябай сонун болот. Оңго бурулсак, биз прихожийдан келип, тушубузда кухня, анан оңго бурулсак, мондай чоң залга, операторду суранабыз, залды чоң кылып тарткан. Залыбыз 40 метр квадрат. Мо зал, гостиная деп коебу, зал деп коебу, конок үй деп коебу да. Бул 40 метр квадрат. И могул жакты тартсаңыз оператор, могул жер панорамный остекление болот. Фахверковый панорамный остекление деп коет. Планын кийин көрсөтөбүз оператор менен. Потолоктун бийиктиги 4 метр 10 сантиметр болот. И могул токой жакты карап турат. Бул дагы бир ушул үйдүн бир фишкасы, да? Бул бир өзгөчөлүгү. Элестетиңиз, бүт туугандарыңыз келди бул жерде, да? Отурасыңар, курбан айт, орозо айт, да? Бир кандайдыр бир апаңыздын юбилейи дегендейчи, отурасыңар, бул жерге алып келдиңер 5 бармакты ашты, тортту, чай ичип, кымыз ичип, чучук жеп, сонун. Могул жерден баштап 4 метр бийиктик, 4 метр 10 сантиметр, моунойнан полностью айнек болот. Мо дуал жок, полностью айнек болот. Токой ушундай көрүнүп турат. Бул жак дикий лес, туугандар, дикий лес. 10 километр эч ким жашабайт бул жакта. Токой. Бул технология, биз көрсөтүп аткан үй, бул финская технология. Финская технология, бул технологиянын атасы финдер. Дүйнө жүзүндө бүт элдерге финдер үйрөткөн. Азыркы кезде эң көп клейленген брустан курулган үйлөрдү бул финдер курат, анан немистер курат, анан канадистер курат, анан орустар курат. Себеби токой ушул жерлерде көп. Достор, баягы айтып коет, биздин туугандар билет, мусулманчылыкта эркек киши бул дүйнөдө бактылуу болуш үчүн 4 нерсе керек экен. Ыймандуу аял, кенен үй, күлүк ат и жакшы кошуна деп коет. Ошол бактылуу болуштун бирөөсү бул кенен үй. 40 метр квадрат. Азыркы кезде биздин квартирабыз 40 метр квадрат болуп атат. Анан баасын өзүңөр салыштырасыңар. Коридордон келип солго бурулдук. Бул залга, конок комнатасына или гостиныйга келдик. Будан түз өтүп барсак, бул жакта бир детская спальня, бул дагы кенен 15 метр квадрат. Бул жерге 2-3 бала кенен батат. 15,5 метр квадрат. Нары бассак, дагы бир оператор турган канабыз, бул дагы детская спальня, экинчи детская спальня. Бул жерде дал ошондой 15,5 метр квадрат. Анан могул жерде эми үйдүн ээсине азыркы кезде модный болуп аткан формат бул мастер спальня. Или үй ээлеринин жатаканасы. Үй ээлеринин жатаканасы бурчта, коноктордон алыс. Бул атайын ошондой форматтар кенен тарап атат. Бул туура деп эсептейбиз биз дагы. Үй ээсинин канасында, жатаканасында кичинекей бөбөк балдар уктап калышы мүмкүн, чтоб элдер ызы-чуудан алыс болуш үчүн. Жатаканага киргенден кийин, төрүнөн оңго бурулсак, ол эң фишка деп коет бул жатаканан. Бул жерде гардеробная. Гардеробныйдан түз өтүп, төрүнө барсак, бул жерде санузел. Элестетиңиз, эртең менен турдуңуз, жуундуңуз, тарандыңыз, санузелден, душтан чыгып, келесиз да могул жерде гардеробный. Азыр жыйынтыгында кийин көрсөтөбүз, буюрса бир 2-3 айдан кийин. Бул жерде гардеробная система болот, стеклянная. Бул жерден кийимдериңизди аласыз, кийинесиз. Анан ары чыгып ишиңизге кетип каласыз.
Мо жатакананын кенендиги 19 метр квадрат, 18-19 метр квадрат. Эки терезеси бар, терезелери токой карат. Эми муну баягы көрүш керек. Камера канчалык бере алат мен билбейм, бирок мындай вживую аябай сонун көрүнөт. Достор, азыр үйлөрдүн планировкасын карап чыктык. Бирок барын көрсөтө элекпиз. Азыр эң негизги жерин көрсөтүштү унутуп кала жаздаппыз. Бул терраса. Мен азыр залдын терезенин четинен басып келатам. Анан операторума сол жакты көрсөтсөңүз, могул жерде кухнябыз бар. Кухнябыздан түз чыксаңыз, могул жерден түз чыксаңыз, могул жерде биздин 30 метр квадрат террасабыз бар. Бул үйдүн өзү негизги фишкасы ушул терраса. Бул жерде азырынча пол жок. Бул терраса үстү жабылган болот. Айванча деп коет кыргызча, үстү жабылган. Азыркы кезде элдердин көпчүлүгү ызы-чуудан, шаардан чарчай баштады. Мен өзүм деле чарчай баштадым. Биздин көпчүлүк туугандар деле мурун шаарга каччы элек баарыбызчы кичинекейибизде. Мен айылда чоңойгон бала катары айтып атам силерге. Азыр элдер ушу шаардан айылга качып атат кайра. Кыргызстанда деле ошол тенденция, Россияда деле ошол көрүнүш болуп атат. Оператор дагы бир жол террасаны көрдүңөр, Бул жак 10 метр, бул жак 3 метр. 30 метр квадрат терраса. Бул бир чоң комната, даже бир студия, квартирадай бул. Биз көпчүлүгүбүз Кыргызстанда төрөлүп чоңойгонбуз. Анан Кыргызстандагы баягы дом мечты деп коет го, сонун үйдү кантип элестетебиз. Мен оюмду айтып атам, көпчүлүгүңөр кошулсаңар керек. Бул тоонун боорунда, дарыянын жээгиндеги үй, сонун таза абада. Россиядагы дом мечты кандай болот? Россиядагы бул кыялыңдагы үй, бул клейленген брустан жасалган үй, токойдун жээгинде, оператор токойдун жээгинде курулган үй да. Токойдун бир өзүнүн баягындай таза абасын жыттап, токойдун жээгинде жашасаң, бул вот российский дом мечты. Бул не деген материал? Бул не, жейби, ичеби деп атакул айтмакчычы. Бунда биз бир сыйра силерге көрсөтүп кетели. Бир аз болсо да түшүнүк болсун силерде. Себеби биздин элде, Орто Азиянын элдеринде бул технология менен курулган үйлөр жок эсе. Себеби бул технология аябай мындай баалуу теректен жасалат. Бул материал, бул клейленген брус ёлкадан жасалган. Клейленген брусту өзү эки материалдан жасайт. Бул соснадан жана ёлкадан. Соснадан бул арзаныраак болот. Анын минустары көбүрөөк жана эстетичный көрүнүшү начарраак болот. Караганыңыздай аппак көрдүңөрбү? Аппак дуалдай. Аябай сонун. Буну эмас дуал толук көтөрүлгөндө да бир тартабыз. Анан мунун оператор биздин жардамчыларыбыз жытын сезип атасыңар да? Жыттап эле уктап жата бере турган. Бул укмуш. Мунун сырты ол кайра темага кайтайлы. Бул соснадан жасасак арзаныраак болот. Өңү түсү рыжий деп коет, сарыгыч болот. Моундай ак болбойт. Анан сосна бир аз суук келет. Ошол себептерден эгер акча азыраак болсо соснадан жасалат, анан эгер клиенттин мүмкүнчүлүгү болсо бул ёлкадан жасалган жакшы. Ёлкадан моундай премиальный вид болот. Жылуу сактагычтыгы жана дагы бийигирээк болот. Эми орусча айтмакчы, предпочтение өзү ёлкага берилет. Финдер только ёлкадан жасалат, ёлкадан гана курушат. Ошол туура өстөлүнөт. Биз дагы эми баягы өзүң бул технологияны билбесең, ошол технологиянын атасынан сурашың керек да, бул финдер. Финдер кайсыдан куруп атса, бизде ошодон кура беришибиз керек. Бул дуалды жөн эле шлифовкалайт дагы. Майлап, краскалап коет. Болду. Ички кананын иш тарабы 20 жылда бир эле шлифовкаланып, бир эле краскаланат. Үйдүн сырткы тарабы бир 7-10 жылда бир шлифовкаланып, бир краскаланып турат. Болду, достор. Эч кандай шыбак шыбалбайт. Бизде баягы кирпичтен курасыңбы, эмнеден курасың, паксадан курасыңбы, 10 кабат шыбак бересиң го, анан шпаклевка тартасың, андай болбойт бул жерде. Өзүнүн моундай сызыктары көрдүңөрбү?
моундай сызыктары бул натуральный. Бул өзүнүн бир мындай эмеси бар да, мындай эстетичный привлекательность деп коет, өзүнүн бир премиальный види болот. Анан электрика кантип кетет десеңер, электрикасы оператор келип көрсөтсөңүз болот. Могу жерде каналдары бар. Бул заводдо бүт бардыгын проектировать этип атканда, заранее бүт проектке жараша, каерде электрик, каерде точкалар болот, каерде лампочкалар, каерге телевизор илинет, бардыгы алдын ала жасалат. И 2,5 сантиметрлик каналдар казылып кетет. Это в условиях завода все это делается. Анан буга гофра салынып, анан электрика тартылат. Сыртынан эч нерсе көрүнбөйт. Вот скрытый электромонтаж деп коет бул. Вот азыр бардыгы мындай эстетикага аракет кылып калышкан. Мурункудай сыртына жанагындай пластик андай жок азыр, андай жок. Азыркы кезде ар кандай жолдор менен үй маселесин чечсек болот. Өзүңөр билгендей эле нак акчага даяр квартира сатып алсак болот, жер үй сатып алсак болот. Же болбосо азыркы кезде Россияда жүрүп аткан госпрограммалар аркылуу, силер билесиңер, семейный ипотека деп коет, новостройкадан үйлөрдү алсак болот төмөн процент менен. Бирок ушунча көп түрлүү жолдордун арасынан бардыгыбыз эле эң пайдалуусу, орусча айтмакчы, эң выгодный кайсы деп суроо беребиз да, ошону тапкыбыз келет. Россияда азыркы кезде орусча айтмакчы модный болуп аткан госпрограмма менен семейный ипотека, ИЖС менен чек сатып алып, жер сатып алып, жана ошол жерге үй куруу. Бул ушул силер сурагандай эң пайдалуу жана эң выгодный жол ушул. Бул үйдүн дуалдары жылууланбайт дедик да, бул үй өзү дуал жылуу. Бирок потолок менен полу жылууланат. Жылуулукту өзү жылуу аба жеңил болот дагы, өйдөгө кетет да, технология боюнча, физика боюнча. Ошол себептен потолокту максималдуу жылуулаш керек. 25 сантиметрлик каменная вата деп коет, ошол менен жылууланат. А полубуз болсо 20 сантиметр каменная вата менен жылууланат. Бул аябай жылуу. Буну эми кандай десем, салыштырсам, бул деген 1,5 метр кирпичтин жылуулугу менен эсе да, бул аябай жылуу. Жыгачтан курулган үйлөр, туура курулган үйлөр срок службы деп коет, жашоо мөөнөтү 50 жылдан ашыгы болот. 50 жылдан. Бул кыйла эле көп убакыт. Иш жүзүндө, практикада бул үйлөр 100 жылдан да ашынып турат. Маселе ошол үйдү туура курушта, туура материалды тандоодо, именно профессионалдар менен куруш керек. Андай капа болбойбуз, кыргызча кылып койбошубуз керек да. Бардыгын жакшына кылсак, бул үйлөр бул неберелерибизге калчу үйлөр. Анан жанатан бери мактап эле атабыз, минустар эмнеде? Үй клейленген брустан курулган үйдүн минустары. Минус деп деле айтпайбыз анычы, минус деп деле айтпайбыз. Бул бир өзгөчөлүгү бар. Бул аял киши. Бул технология биздин сүйүктүү эжелерибиз, карындаштарыбыз, кыздарыбыз, апаларыбыздай болот булар. Буларга кам көрүш керек. Обычный мындай жөнөкөй кирпичтен, таштан курулган үйлөргө караганда буларга бир аз көбүрөөк кам көрүш керек. Аял кишидей да буларчы. Красота требует жертв. Бул аябай сулуу, аябай жылуу, аябай экологичный, эң экологичный материал бул жыгач. Бирок кам көрүш керек. Убагында туура шлифовкалап, туура майлап туруш керек. Анан эң негизгиси приточно вытяжная жана влажность деп коет, үйдүн нымдуулугун жана аба алмашуу системасын туура кылыш керек. Туугандар, кыргыздар могу вентиляция деген нерсени кечээ түшүнө баштадык. Кудайга шүгүр, азыр аябай активно колдонуп атабыз. Бул үйдө дагы ар бир канага жакшы системалар коюлат. Приточно вытяжная или рекуперация деп коет. Ушундай системалар коюлат. Умный дом болот, бул жерде өзүнүн датчиктери болот, влажность, нымдуулукту караган. Ошолордун бардыгын жанагы аялдарыбызды жакшы косметика кылып, жакшы эс алдырып, да, карасак сонун жүрөт го биздин аялдарыбыз дагычы. Вот ошондой бул дагы. Көп жылдар кызмат кылат. Неберелерибизге калчу үйлөр. Эгер баарын туура кылсак. Бул үйдүн дагы бир өзгөчөлүгү, бул үйдүн тез курулушунда. Биз силерге жана көрсөтүп кеткен фундамент, железобетонный забивной свай,
ал bir күндө куюлду. Bir күндө коюлуп бүттү. Фундамент bir эле күн убакытты эледи. Анан могу дуалдар, сиз көрүп аткан дуалдын 3төн 1 бөлүгү бүткөн. Бул 2 күндө бүттү. Өзүм монтип эсептеп келсек, бул дуалдарды көтөрүп фундаментти куйганга 3-4 күн эле кетти. Аны даярдаганы көбүрөөк убакыт кетти. То есть участокты даярдап пол кылганычы, строительдердин жашай турган жерлерин даярдаганы. А так өзү дуалды көтөргөнү жана фундаментти даярдаганы эч канча убакыт кетпейт. Ушул технология менен өзүңөр көргөндөй эле клейный брус технология менен курулганы ушул үйдүн баасы примерно орточо 14 миллионго жетти. Эми бул 14 миллионго Россиядан, Москвадан или Москва областынан кандай үйлөрдү алса болот? Аны дагы силерге бир эмелерин, мисалдарын келтирип кетебиз бул жерге. Үй маселесин ойлонуп жүргөн адамдар бар. Алар Цианды, Авитаны, ал жана Домкулек жана башкаларды өздөрү байкап көрүп эле жүрөт. Айрыкча могу госпрограмма, семейный ипотека менен деле алып аткандар новостройкадагы үйлөрдү көрүп жүрөсүңөр. Анан 14 миллионго кандай үйлөр келет, канча метр квадрат, аны да байкасаңыздар болот. 170 метр квадрат террасасы менен. А так жилая площадь 140 метр квадрат 14 миллионго түштү. Достор, ушундай эле планировкада, ушундай эле чоңдугунда, кенендигинде үйдү бөлөк технология менен, мисалы каркас технология менен 14 миллион эмес, 10 миллионго дагы курса болот. 8 миллионго деле курса болот. Эми 10 миллион тегерегинде болот. Плюс минус. Эгер биз газоблок, кирпич менен курсак деле буга караганда арзаныраак болот. Орточо бир 10 миллион тегерегинде болот. Бул именно премиальный үй болуп эстелинет, ошол себептен кымбатыраак түштү. Бул эми клиенттин каалоосу болду. Биз силердин мүмкүнчүлүктөрүңөргө, каалоо тилектериңерге жараша, бюджетке жараша үйлөрдү куруп кете беребиз. Анан бир этаж үй курганда ал өзү да кымбатыраак түшөт, 2 этаж курсак дагы арзаныраак болмок. Но клиенттин каалоосу именно бир этаж, именно ушундай кымбат баадагы материал менен куруп берүү болду. Бирок ошентип эсептеп келгенде деле 14 миллионго азыркы кезде Москва жана Москва областынан эми канча бир 50-60 метр квадрат, 100 метр квадрат, областта 100 метр квадратка жетпеген. Новостройкада даже бир новостройканы алсак андан деле кичинекей үйлөр келет. Да? А Москванын ичинен 14 миллионго бир олуттуу деле үй калбады новостройкадачы. Ошого альтернатива кылып биз ушуну силерге сунуштап атабыз. Ошондой эле төмөн процент менен болот. Бул жакшы мүмкүнчүлүк го, да? Бул жакшы мүмкүнчүлүк. Ошону колдонсок туура болот го. Эми мондай салыштырганда азыр чоң жаңы ЖКларда, жаңы домдордо бир подъездде 100дөн ашык квартира болот да. Бул бир чоң айылда 100дөй эле үй болот. Бир эле подъезд жашайт бул жерде. Ошол себептен детский площадка мындай кеңири жетет. Анан баарын эле жаш балдар боло бербейт жашагандачы. Ошол себептен баягы ато бизде биле чоң жилой комплекстерде кичине, айрыкча Кыргызстанда эми кичине жетише баштадык. Аябай кичинекей эле детский площадкаларды коюп коет да. Могул жерде бардыгы бар. Аябай мындай качественный жакшы материалдан курулган. Аз жанына барып көрөбүз. Могу технология биз куруп аткан технология. Клейленген брус. Өңү түсү ушундай болуп көрүнөт бүткөндөн кийин. Бетондой көрүнүп атабы? Бул жыгач. Детский площадка мо бүтөйүн деп атат. Бул кум төшөлгөн. Үстүнө жанагында не деп коет? Прорезинированный эме коюлат. Специальный покрытие коюлат, пока коюлу элек. Кыргызстанда детский садта жана балдар бакчасында да бир качеляларды көрүп калып, аябай мындай капа болдум эле. Мындай темирден коопсуздугу начар. Могул жерде бүт резина, жыгач, сонун. Спортивная площадка деп коет, бир аз кол бутту жазып алганы. Бул жагыбызда турник брустар бар. Ден соолуктуу болуш үчүн өзү залга деле баргандын кереги жок. Чынын айтканда биз айылда мурун ушул деле жок эле өзүчө. Ушул менен эле тренировкаларыбызды кылып жүргөнбүз. Анан участоктор жөнүндө айтсак, участоктардын баалары ар кандай. Биринчи районуна, чоң кичинелигине, кандай айылда жайгашкан, кандай коммуникациялары бар. Бул мындай закрытый коттеджный поселокпу же жөнөкөй эле деревнябы да, ошого жараша аябай мындай баалар ар түрлүү болот да. Анан эгер жөнөкөйрөөк айылдардан карасак, обычный деревнядан карасак, ушундай эле участоктор эки эсе арзан болот.
ошол дагы бир айтып кетем. Мүмкүнчүлүккө жараша, шартка жараша, бюджетке жараша үйлөрдү, участокторду таап, ошого жараша үйлөрдү куруп берген мүмкүнчүлүктөр бар. Ошолорду колдонойлу. Эми үн силерге берилип атабы, берилбей атабы билбейм. Бул жерде бир аз шамал болуп турат. Теректердин шыбыраганы, оператор экөөбүз угуп атабыз, теректердин шыбыраганы угулуп атат. И тыптынч. Эми биздин туугандар дагы ушундай Кудайга шүгүр ошондой мүмкүнчүлүктөр, ошондой жетишкендиктер болуп атат. Бул жакшы көрсөткүч. Көрөрмандардын бардыгы болбосо көпчүлүгү билет. 2000 жылдары да нулевой деп коет. 2010 жылдары 10-15 жыл мурун кантип жашачу элек биз? Койка местода жашап жүргөн көпчүлүгү. Бирок жакшыга дайыма умтулуш керек. Генерал болгусу келбеген солдат эмес деп коет. Үмүттү кең, ниетти кең коюшубуз керек. Сурай берели Кудайдан. Анын бере турган Алла Таала өзү. Ошо сурагандан дагы кээде мындай эметебиз да, ичтаарлык кылабыз. Чоң нерсени сурай берели. Кичинекей студия эмес, чоң жер үйлөрдү. Ушундай сонун айылда, ушундай сонун инфраструктурасы менен. Айта кетчү нерсе, жана жыгачтан курулган үйлөрдүн экинчи технологиясын айттым го. Бул жыгач үйлөрдүн экинчи түрү, бул каркас үйлөрү. Оператор биздин кошуналарыбыз тартып атат, куруп атат экен. Ушул каркас үй ушундай технология менен курулат. Таш үй дедик го, каменный дома деп коет, таш үй. Вот классический керамоблок менен кирпич, сырт облицовочный кирпич. Мындай үйдөлөр да курса болот. Бул үйлөр бир аз арзаныраак түшөт, биз айткан технологияга караганда. Эми классический биздин кыргыздардын үйлөрү бул. Достор, могу дагы бир кошуна. Жана айтып кеткен таш үйлөрдүн бири, каменный үйлөрдүн. Бул газоблочный үй. Газоблочный үй. Бул да аябай азыр мындай жаштардын сөзү менен трендтеги үй. Моундай үйлөр да курсак болот. Бул дагы мындай арзан технологияларга кирет. Мунун да өзүнүн плюс-минустары бар. Буюрса буларды дагы көрсөтөбүз мындай технологияны дагы. Көчөлөрдү карагыла. Көчөлөрдү карасаңар аябай сонун. Түп-түз. Асфальтталган. Эми сонун. Муну мындай вживую көрсөңөр, андан да сонун көрүнөт. Тынч, жолдон алыс. Бул жерде жанында айыл бар, 500 метр наракта. Чоң айыл бар. Ал жерден автобус маршруткалар менен кетсе болот. Мектеп садиктер ошол жакта 500 метр дебейин, 1 километр плюс-минус. МКАДтын жээгинен элдер чек албай калган. Себеби МКАДтын жээгинде өзүңөр билгендей аябай бийик кабаттуу, көп кабаттуу үйлөр аябай курулуп атат. Дача алынганда, дачадай болуш керек да. Жаныңарда бийик кабаттуу, көп кабаттуу үйлөр болбош керек. Моундай токой болуш керек, бир ачык, бир айылдай көрүнүш болуш керек. Ошондо жер үйдүн бир көркү чыгат да. Эгер силер ошондой эле МКАДтын жанынан деле алам десеңер, ага деле үйлөр бар, ага деле чектер бар. Ал маселени деле чечсе болот. Эми ар кимдин баягы талаптары ар түрлүү. Ошо талаптарыңарга жараша биз силердин каалоо тилегиңерди аткара беребиз. Мүмкүнчүлүк бар буюрса. Друзья, как вам наше видео? Если вам понравилось, ставьте лайк и пишите свои впечатления в комментариях. А чтобы не пропустить наши новости про недвижимость, подписывайтесь на канал и включайте колокольчик. Всем пока!